Ассалому алейкум, кыргыз элим, эй. Бул мындайда эмичи, бул азыркы жаңы бийлик, мен ойлойм, эң сонун иш алып кетип атат деп. Бирок мына биздин элибизге күйгөн, Улук Өмүрзаковго окшогон чыган эр жигиттерибиз камашы, бул туура эмес деп ойлойм. Туурабы? Себеби жаштарга спорт боюнча жардам берип атат, колунан келгенин, жетим жесирлерге жардам берип атат. Керек болсо, ушул элим деп эл үчүн күйүп атат, баардык ишин кылып атат. Мейли, эгер бул адилеттүү болсо, эгер обязательно ушуну чыгарып беришин каалайбыз эл. Туура эмеспи? Ошону мына, кыргыз элим, уккула, ушуну дайым колдогула, карагыла, туура болуп, например, ушундай биздин Улук Өмүрзакка окшогон чыгаан жигиттер будан башкасы болсо дагы, элге жардам берип, спорт жагын көтөрүп турса, аны камаштын эмне кереги бар? Дайым эгер ушундай бизге Улук Өмүрзаковго окшогон элдин кызыкчылыгын, жаштын кызыкчылыгын, баардык жетим жесирдин, жетимдин кызыкчылыгын ойлогон Улук Өмүрзаков окшогон чыгаан жигит болсо, дайым колдойлук, туурабы? Анан кийин кайрадан кайтып Улук Өмүрзакты өз ордуна, ишине коюп беришин каалайбыз. Мына бийлик ээлери туура чечим кылып, колдоп берсин, өз ордуна, ишине коюп берсин. Биздин мына элдин каалоосу ушул. Туурабы, балдар?